Быйыл дыйкандардын жайлата төккөн теринин акыбети кайтып түшүм мол жыйналды. Бирок айыл чарба продукциялардын баасы жылдагыга караганда ылдый болуп, дыйкандар пайданы кой кеткен чыгымдарын актай албай калабыз деп кооптонууда. Айыл чарба министрлиги ооруп жүү өнөктүгү боюнча маалымат берип, күз жыйынтыгын чыгарды. Теманы кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев улантат. Быйыл башка жылдарга салыштырмалуу Кыргызстанда түшүм мол болду. Ошондуктан жыналган түшүмдөрдүн дээрлик бардыгы тең төмөн баада сатылууда. Бишкектеги дүң базардын биринде мисалы үчүн 1 килограмм картошконун баасы 7 сомдон 9 сомго чейин, пияздыкы 10 сомдон, алими сабиздики 5 сомдон сатылууда. Алиман Тууганбаева айылда картошко арзан болгондуктан баасы чыгат деген үмүт менен түшүмүн Бишкекке жүктөп келген. Бирок ойлогондой иш качкан жок. Ушул тапта Ысык Көл облусунда картошконун килограммы 7 сомдон сатылууда. Бишкекте болсо 9-10 сомго чейин. Бул баа деле жол кереге кеткен чыгымды жапканга жардам бербейт. Былтыр аябай эле жакшы болгон. Былтыр вообще анан тим эле расход эмес, андан да ашып түшкөн. Дагы эле ошондой баада болобу деп дагы эле андан көбүрөөк айтаганбыз, быйыл болгон жок. Вообще анын жарымындагы актаган жок, жеткен жок. Өзүбүздүн расходубузду жаппагандан кийин каякта пайда болмок эле бизге. Адистер өлкөдөгү ички баа дүйнө базарына көз каранды деп билдирет. Бул жылы коңшу өлкөлөрдө дагы түшүмдүүлүк мол болгондуктан аларда дагы наркы төмөн экени байкалган. Ал гана эмес, башка өлкөлөрдөн арзан продукциялар бизге келип жатат. Кээ бир өлкөлөрдө биздикине караганда андан дагы арзан. Мисалы үчүн мына картошка Пакистандан, ушу тегеректен бизге даже 4-5 сомдон келип атат бүгүнкү күнү. Ойлойм, ушу жаңы жылдан кийин бизде уже дыйкандар өзү өндүргөн сатканга аракет кылат да, андан кийин сактаган баалары андан кийин уже кошулуп кичине көтөрүлүшү мүмкүн да. Айыл чарба министрлиги өлкө боюнча 700 миң тоннадан көп буудай, 400 миң тонна арпа, бурчак өсүмдүктөрүнөн 100 миң тоннадай түшүм алынганын маалымдады. 97 миң гектар аянттан картошко жыйналып, баардык түшүм арбын болгон. Жогорку түшүм алууга жаңы жер иштетүү ыкмалары салымын кошкон. Тамчылатуу суугары боюнча биз жаңы технологияны мына былтыртан баштап астыга ураан кылып көтөрүп Кыргызстанга жайылтып атабыз. Былтыркыга караганда биз мындайча айтканда 500 эгеге жакын көбөйттүк тамчылатуу суугарууну. Ошол тамчылатуу суугаруунун жыйынтыгында мисалы үчүн түшүмдүүлүк кээ бир жерлерде 200 эгеге чейин көтөрүлгөн жерлер болду. Кампалардын кырманга жыктоолушуна быйыл аба ырайынын жакшы болгондугу, сапаттуу үрөн жана айыл чарба техникасынын жетиштүүлүгү ыңгайлуу шарт түздү. Өкмөт тарабынан бул тармакка көңүл бурулууда. Өкмөт тарабынан айыл чарбасын каржылоо кредитин алууга кызыктар ошондон алышып баягы үрөн, күйүш май анан тийиштүү айыл чарба техниканын тетиктерин алып анан минералдык семиздиктерди дагы ушу баягы учурунда алып пайдаланышып дыйкандар ушу агротехниканы пайдалануу негизинде ушу түшүмдүүлүк быйыл жакшы болот деп эсептейбиз. Айыл чарба адистеринин айтымында дыйкандар алган түшүмүн сыртка алып чыгып сатуусуна шарт түзүп берүү үчүн ЕАЭП курамындагы өлкөлөр жана башка дагы мамлекеттер менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Уланбек Дыйканбаев, Бактурсун Дүйшөнбеков.